Журналисттик кесип абдан баалуу, абдан ыйык кесип десем да болот. Анткени мен бала кезимден ушу журналистка болууну каалап, өзүмө алдыма койгон максатым ушул болчу. Негизи эле журналистикада эгерде өзүңдүн кесибиңди сүйсөң, ошого кызыгып иштөө, коомчулук менен байланышуу, бүт маалыматтан кабардар болуп туруу, ошол журналистика деген жашоо менен жашоо, бул өзү бир кызык дүйнө. Ошо журналистиканын кесиби ушу кенен учкан куш сыяктуу болуш керек. Жанагы айтып коет го, көрүп калсаң бөтөн элден жүдөп жүргөн зайыпты, ошол элдин уулуна кой айыпты деп. А эгерде мен ошол төрөп бала менен отуруп эле жүдөп, ошол жерде калып калсам, анда бул жерде жолдошумдун күнөөсү болмок. Ал киши менин бул кесибимди толук колдоп, колдон буттан алып, бир эле моралдык жактан эмес, материалдык жактан дагы ал киши мага көп жардам берип, мени колдоп кетти. Мен ал кишиге абдан ыраазымын. Мен ошо алыскы студент күндөрүмдө бир эле өкүнгөн нерсем, ошол нерсени кайра кайрыйт элем. Негизи эле кабарчыларга келечекте кандай жакшы тилектерди кааласа болот? Ишиндеги ийгиликтерди каалайм, үй бүлөлөрүндөгү бакубаттуулукту каалайм. Негизи эле биздин мамлекетте жакшы өсүштөр болуп, ошол кабарларды жеткирип турууларын каалайм.